Урматтуу депутаттар, Кыргызстан дүйнөгө саясий эрикти, кечкиндүүлүктү жана дипломатиялык карым-катнаштардын жогорку үлгүсү боло баштады. Биринчиден, Кумторгенин алууда баарыбыз бекем ынтымакта турдук элек, аны элге кайтарып бердик. Алгачкы жемиштери абдан жакшы болууда. 27 жылда 100 миллион доллар дивиденд тараң алсак, биз 2,5 жылдын ичинде 300 миллион долларга чейин дивиденддерди алып жатабыз. Салык жана башка төлөмдөрдү эске алсак, ушу 2,5 жылдын ичинде 706,8 миллион доллар киреше бизге түштү. Улуттук банкыбызда мына депутаттар өзүңүздөр күбө болуп келдиңиздер, 50 таана жакын өзүбүздүн алтаныбыз сакталып турат. Мамлекеттин активдери 2015 жылы 310 эле миллиард сомду түзсө, 2023 жылы 824,1 миллиард сомго жетти. Саясий эрикти тастыктаган экинчи чоң биздин иш аракеттерибиз бул чек ара. Өзбекстан менен буюрса толук чечилип бүттү. Тажикстан менен мына бул жерде Камчыбек Кыдыршаевичтин командасы күндүр-түндүр иштеп буюрса, быйыл баарын аягына чыгарабызго деген ниетибиз бар.